Assalamualaikum урматтуу телекөрүүчүлөр, жалпы сиздерге кутман күн дейбиз. Кайрадан биз өнөр программасын түз эфирде сиздер менен жолоп турганыбызга абдан кубанычтабыз. Бул сапарда Кутуу студиясынын сыйлуу мейманы келип орун тапты. Өнөрлүү инсан, демек сиздерге тааныштыралым. Ош шаардык номер 1-чи Саитбек Муратов атындагы музыкалык мектебинин комуз мугалими, ошондой эле президенттин стипендияты, ошондой эле биздин өзгөчө үндүү күч эрткен комуздун устасы десек да болот. Абдиеванын Наргиз эжекебиз бүгүнкү студиябыздын коногу. Саламатсызбы эжеке? Кош келиңиз. Маанайыңыз кандай? Маанайыбыз абдан сонун. Келиңиз. Эл журт менен амандашып саламдашып алыңызчы эжеке. Алгач. Амансыздарбы кыргыз элим? Ушул мени көрүп отурган бардык туугандар, ата энем, бир туугандар, саламатсыздарбы баарыңыздарды? Кыргыз элибизде тынчтык болсун, амандык болсун жана ушул эртеңге келе жаткан бардык мекен сакчыларын куттуктап кетем. Жалпы мекен сакчыларынын атынан да ыраазычылык билдирип коелу мырзалардын атынан. Эчеке, кош келиңиз дагы бир ирет. Бүгүн буюрса эфирибиздин жүрүшүндө сиздин өнөр боюнча, сиздин ушул жаатка келүүңүз боюнча кенен токтолууга аракет кылалы. Анан алгач эле суроо ушул үч аспап менен турасыз да, азыр бул жерде эки комуз, бир ооз комуз дегендейчи. Булардын баарысына кантип жетишип атасыз деги? Бул эми өнөр деген өнөр экен, мында жетишкенге аракет кылабыз. Бул комузу мен кичинекей менен эле колума алып, 2-3 класстан азыркы өзүбүз окутуп жаткан окуучулардай эле биз да музыкалык мектепке каттап окуп, ошол жерден үйрөнүп калганбыз. Баракелди. Эжеке, чуу дегенде сизден ушул комузду кармап даяр тургандыгыңызга байланыштуу мен күү суранайынбы же дастан өзүңүзгө ыңгайына келгенине акырындык менен баштай берсеңиз болот. Анткени баарына кезекти беребиз, бирок эмнеден баштайбыз анда? Анда мен азыр ушул Эстебес Турсуналиевдин Ынтымак деген ырынан баштайын. Кыргыз элибизде ынтымак токчулук болсун. Окалай калың жүрт, улматым келди бакыт кут, кайрылам кары жашың колонду сөзүмдү. Кылымдар келген айтылы ушул кыргыздын кымбат атуулук. Бир келген алган заманда бириндеп кеткен чачылып, багына кыргыз элимдин баатыры Манас туулуп, баштарын кошкон чакырып, абасы бакай кошойду алдына жүргөн баш кылып. Ошол акылмандардан калган сөз, аталардан алган сөз, адал эмгек ак ниет ар инсанга балбан сөз, Алла Таала жараткан ак тилиңе салган сөз, ырыс алдың ынтымак ырахат каганган сөз, ынтымак ырыс бирдикке ыйман бактала энчилеше. Коштурган ынтымак, ынтымакты бирдиктин аң окшоштурган ынтымак, акыйкатты чындыктын аң окшоштурган ынтымак, жакшылыкты бирдиктин арнап бир жүргөн ынтымак, жамандыктын жанынан айдап бир жүргөн ынтымак, жамандыктын жанынан ошол айдап бир жүргөн ынтымак. Жадыраган мемири жайдай бир болот ынтымак, жанып турган жаркырап шамдай бир болот ынтымак, жан жаны бар баарына балдай бир болот ынтымак, жактырбаган чыр жерге барбай бир коет ынтымак, ойлогонду максатты орундатат ынтымак, о мен деп аттансаң ошол жолуңду ачат ынтымак. Ыймансыз ишин жарытпайт, ырбаган жараң айыкпайт, тыгып кетип багын тайыздайт, ысык дос жолдош алыстайт. Ынтымак жакшы, мырк жакшы, ынтымактуу журт жакшы, кадырлашкан калк жакшы, каадан урмат салт жакшы, карадан көрөң ак жакшы, ашаңдардан бат жакшы, калдын калкын тегиз башкарган калыс улук баш жакшы, эл жерин гүлдөп өссөкен ошол эне аталар айтмакчы. Жакшы мырк жакшы деги койчу ынтымактуу журт жакшы.
Bara geldi. Ынтымак эле болсун дейли. Анан эжеке мен ушул сиздин кумуз чөйрөсүндөгү, ушул маданият чөйрөсүндөгү башаты боюнча сурагым келип атат. Кантип башталды? Балалык кездегиле эң алгачкы кадамдар боюнча. Мен алгачкы кадамдарым ушул үйдө. Атам кумуз чертет, өзүм эжем, агаларым кумуз чертип, ошолорду угуп жүрүп үйрөндүм десем болот. Эжем үйрөнүп келген андан биринчи мен үйрөнүп алып, андан кийин ошол музыкалык мектепке барып жөнөттү мени. Нокат районунун Көкжар айыл өкмөтүндө балдар музыкалык мектебинде билим алдым. Ал жерде мага биринчи ырларды, күйлөрдү окуткан эжекем, Камардинова Бөөжар эжекем. Маданиятты мыктысы азыркы учурда чоң ыраазычылык айтып кетейин. Ошол баштап мектептен эле баштагам. Үй бүлөдө дагы көпчүлүгүңүздөр эле демек бул аспап менен тааныштырбайсыздар анда. Кимдер чертет учурда? Учурда атам чертет, эжем, андан менден кийинки да ушул сиңдилерим азыр улантып келе жатат. Музыкалык мектептерге барып билимдерин улантышат. Демек силердин үй бүлө деле бул нерсе тез силтеден келатат турбайбы, жугуш болуп акырындык менен. Кичинекей кезибизде ошо атам биз уктап атканда ойноп жүргөндө ошол комузун чертип алып бизге кулагыбызга туудурган болуш керек, ошондон улам чертип калдым. Демек атанын жолун жолдогон турбайсызбы? Албетте. Асамас учурда демек Сайытбек Муратов балдар мектебинде буйруса дал ушул жаатта сабак берип келатасыз да. Канча жылдын жүзү болуп калды ал тарапта эмгектенип атканыңызга? Бул тарапта эмгектенгениме 5 жылдын жүзү болду музыкалык мектепте. Быйыл ал жерде комуз кармаган окуучулар ушул 2-3 класстан келишет. Мына быйыл буйурса ошол бүтүрүүчү класстарым, алгачкы бүтүрүүчүлөрүм май айында буйурса алар мамлекеттик экзамендерин тапшырышат. Ошол андан кийин учурасыз аларды жогорку музыкалык университеттерге, окуу жайларга барып билимдерин улантышат. Азаматсыз, эчеке сөз токтогон жерде кайрадан бизге дагы чыгармалар жардамга келе берет дегендей кезекти эмне ооз комузга сунабызбы, кайсы бирине? Комузга эле. Күйгө берейин анда. Күйгө берсек төрөлү. Анда кыргыздын сонун күйлөрү эчекебизден жаңырмакчы. Бизде ошол атакты комузчулардын бири Нурзат Орозалиева эжебиздин Кыялымда деген күйсүн чертип берейин. Келиңиз. Thank you.
Ay barakelde. Мына азыркы чертен күйүңүздө ушунчалык бир адам эсалат турчу көөкөн эчик, э? Негизи өзүңүз да күй черткенде эсаласызбы? Негизи күйлөр ушул кыргыздын тарыхын баяндайт дегендей, ушу Нурзат Оразалиева да ушул өмүрүнүн акырында чейин ушундай жакшы күйлөрдү чертип кеткен, жакшы күйлөр чыгарып кеткен экен. Көбүнчө күйлөр ушундай. Өзүңүз дагы кээде мес иргите эсалам дегенде күй чертип эле эсала болот турбайсызбы да? Буюрса ошондой. Анан эжеке өзүңүз мындай күй жаратып, чогултсум оюн жаратып деген ушундай бир калемшил деген күндөр болдубу же жараттыңызбы буга чейин? Буга чейин жаратып көрө элек эми ошондой эргүүлөр эми келет деп ойлойм. Буюрса алдыда. Азырынча келе элек бирок. Ал эми мисалы үчүн бизде көпчүлүгү ошол кандайдыр бир аспап менен ойногон соң анын эстрада менен айкалыштырууга дагы аракет кылгандар арада жок эмес да. Айтайын дегеним ошол комуздуу деле эстраданын версиясына бир аз уйкаштырып дегендей аралаштырып ыр жараткан учурларыңыз болдубу же азырынча ал деле күтө турабы? Комузду биз эми азыр эстрадага аралаштырып ойноп көрө элекпиз, бирок азыркы чыгып келе жаткан жаш комузчулар жакшы чыгып келе жатышат, комузду эстрадный вариантта кылышып күйлөрдү, ырларды чертишип. Өзүңүз эстрада менен ырдап көрдүңүзбү? Эстрада менен кээде ырдап калам. Азыр жакшылык мааракелерде. Балдарга сабак менен гана алек болуп атам, чыгармачылыктын үстүндө. Азаматсыз. Анан эжеке мисалы үчүн ошол комуздун деле эки түрү менен келиптирсиз да. Мисалы үчүн баягы черткен адамдар мунун айырмаларын айырмалап билсе керек, ал эми бизге окшогон көргөн адамдар үчүн эмнеге бир эле комуз алып келсе болбойбу деген да суроо жаралышы ыктымалдуулугу бар да. Айырмачылыгы боюнча айта кетпейсизби? Айырмасы бизде ушул күйлөргө башка комуз, ырларга башка комуз ала алабыз. Күйлөнүшүнө карайт. Мисалы күй черткенде деле эки комузду биз күйлөп алган. Оң толго, бош толго деген болот. Ошолорго карап комуздарды алып жүрөбүз. Демек өзүңүздөр үчүн дагы ырдаганга, анан күйгө ыңгайлуу болуш үчүн. Ыңгайлуу болуш үчүн комуздар. Асамасыз, ал эми ооз комузду качан кошо калдыңыз репертуарга? Ооз комузду ошол окуп жүргөн убагымда. Ошол эле учурда демек комуз менен кошула үйрөнүлгөн окшойт. Комуз менен кошулуп ошол Оштогу Кыргыз улуттук консерваториясынын түштүк филиалында окугамын. 2006-жылы тапшырып, 2011-жылы аяктап, ошол убакта ушул бизге кошумча кирет эле ушул ооз комуз. Ошол жерде Райхан Полотовна эжекебиз жана Нурил Аттакуровна деген эжекелерибиз ушул бизге кошумча сабак катары үйрөтүшкөн. Келиңиз эми ошол учурдагы үйрөнүп алган ооз комуздан дагы мүмкүн болсо сизден бир жагымдуу күбү калычы анда эжеке. Жакшы болот. Анда Нурак Абдрахмановдун Жибек жолу деген күйсүн чертип берейин. Келиңиз. Агайдын Жибек жолу күйсү бул башка ооз комуз чыгармаларынан айырмаланып, бул Жибек жолу деп ушул ооз комуз сыяктуу айтып берген. Yeah.
Ay bara geldi. Nake sonun kü oz komustun koştosunda jağırdı. Ejeke uşul oz komustu üyrönü dağı kançalık bir dengele tüşüktü ujaktar olsu gerek. Kanti üyrönüңüz negesi? Kıyınçılık sizge jaralgan emes bu uçurunda? Ar bir aspaptın üyrönü joldoru bolat özünün. Ay, misal komuzda dili özüzce bir başkaça hareket bersek, buğa başkaça hareket kütlerdil jasap, bunda demalığını küçöytüş gerek. Demalı organları menen koşumça ündör çıgat, koşumça ündör berilet. Sizge komus menen oynogon jeñilerek bi, je oz komusu kimisi sizge jeñilerek bolot? Maga emi özümdün emi komuzum jeñilerek gördüm. Negizge? Negizge aslında. Başka bir oynogon komus bolsa dagı bir ıngaysız bolup kalsa kerek, özüñüzdün komusuñuz başkaça. Kede kerek bolup kalat başka birölerin komuzlarını alganda ertirek alganga hareket kılabız, sebebi oynop könüş kerek. Tanışış kerek al menen, e? Komustun dagı kede manay jok uçurlar köylü bolsa kerek. Misal üçün ayrım жерлерге барганда, misal üçün комузду кантип сактаган аракет кыласыздар? Көпчүлүк учурда. Комуздагы бул ысык суукту сезип турат десем болот. Сууктан ысыкка киргенде, азыркы сырт суук эмеспи? Ошого жараша булардын дагы өздөрүнүн сырты кийими болот. Кийимине салып ысыкта үйдө дагы өтө ысык жерге койбойбуз. Айнектин түбүнө койбойт ошондой. Демек, мынакей урматтуу телекөрүүчүлөр, комузду да өзүнүн атайын температурасы, өзүнүн темпи болот экен, ошого ылайыкта бежекелерибиз сактап келишет экен. Анан эжеке сизди негизи Наргизече ушул дастан айткан жайыбыңызды дагы билесиз да. Ал эми дастан менен күүнүн ырдоонун үчөөнүн айырмасы, анан кимиси сизге көбүрөөк күү көбүрөөк жагып турабы, кимиси өзүнө көбүрөөк тартат. Дастанчылык өнөрдү мен да ошол студент кезимде өнүктүрдүм. Актанда якындар ордосунда Абдибай Акимбеков агайым. Ошондой мектеп болгон, ошолдо сабак алып, ошол жерде өркөндөттүк. Мага күүгө дагы ырга караганда ошол дастан. Мага жатындай кичинекей лирикалык ырга караганда дастанды тезирээк жаттайм десем болот. Себеби бир ырдын тарыхы, бир болгон окуянын тарыхын ошол жерде камтып, ошону жаттаганга аракет кылабыз. Азыр эчеке ушул эфирден бир дастан сурасак кандай болот анда? Мүмкүн болсо телекөрүүчүлөрүбүз үчүн Наргиз эжекебизден дастан. Анда мен сиздерге ушул элдик дастандарды айтып жүргөн ушул Розаманованын айтуусу боюнча Олжобай менен Кишимжан дастанынан үзүндү айтып берейин. Келиңиз. Олжобай менен Кишимжан бир туугантай эже жиен болушат экен. Бирин бири жактырып жүрүшөт. Кишимжанды Кудаке деген агасы Байназар деген байга кудалап коет. Аны билген Олжобай Кишимжанды ала качмак болот. Буларды сыртынан байкап жүргөн Кудаке артынан киши койдуруп, Жидели деген жерден эс алып олтурушкан жеринен колго түшүрүшөт. Олжобайды өлтүрүп тынат. Аны көргөн Кишимжан өзүн өзү бычак уруп өлөт. Олжобайдын таятасы Кулжугач атайын кабарчы дайындатып, бул Кыпчак деген абдан каардуу элде укчу элем. Барып эле өлтүрүп койду десең сени кошо өлтүрүп тынат. Андан көрө айылды билген элге Олжобайдын кабарын айт деп атайын кабарчы жиберет. Ошол кабарчынын барып айыл четинде жүргөн Абышкага Олжобайдын өлгөнүн айтып турган жеринен үзүндү айтайын. Келиңиз. Ак кары баштан кетпеген ак кайгың аскан ой бел кайда? Айланып каздар кетпеген айдын бир чалкар көл кайда? Канаттуу куштар жетпеген кашыган куру чөл кайда? Калкынан кеткен баатырдан кабар албай тим жаткан элин силерде кабарсыз Кыпчак эл кайда? Алдында бадал кызыл атар кардай сулуу ой мал беле? Мал берип айдап кыз алган айылында жигит бар беле? Таятасы Кулжуга чыл майран толук чал беле? Калын Кыпчак көп элдин кармаганы кан кускан элим силерден Олжобай деген бар беле? Ким болот ата бабасы, кимдин ай болот ой баласы? Кайсы элдин кызы болду экен ошонун тууган апасы?
Anda buşka munayta taralap topko bar dağın ayılda karttan min mindet kabarın elden soray ber men da bir kutçak el mindet Abal murda jönün day tesi çıkkan nemici balam elten dep kaydan geldin dey toy Olcuvay senin eminen altırbay soray bergin dep köp boldu elden getkeni gökçal elin olcuvay kün göyde jatkana kurban oşol olcuvaydan kalgan jay Çılmayram tosun jeri degen kulcu kaç degen kişinin jaktırıp kızın alam dep jaşından ölgün boluçun atasın anın sol tubay Akşın karı çat kayrılı vaydınla jatkan getirgen adırdın çöbü kulpuna tasmandan çamur tögülü babası jakşı göktümdü Kalın kıpçak barısı jaşı menin karısı kaygısın tartıp jürüşü tolcu aymından getkenge Er öl baylap topuzgan epkin dep tigen okkuçkan er olcu ay batırdın eline jakkan geneşi Ayıldan çıkkan akılman begim can bolot enesi Alıs kıcırdı cürsödan anaman bir bekin bir başım oy. Kaymana cürgün kartan çal kayrılıp turu boymun aytı. Başkası kant etti boylup kabarçı günümün aytı. Alıstan gelgen jolocu çılmayram todan geldim dep kabarın ukkan bolcumun kalın kutça geldin dep kapalan be karıya kabarın ayta maylına hayran batır olcu ay kargaşa bolu dedik kartayıp kalgan kulcu kaç kaygırı ıylav aytkan son min kabar sala geldim dedik Düşmandın cüret aldığında büldük adam buğdanı Calgızın işi caman iş canında bir öngay turbadım Yolcama ölgündü kudakiden başkalar gözünün yaşın tıybadı Kuğup gelip artınan cideliden öldürdün anın kudak edegen oy tuğanı Uktun buna bak ebimdin uğuz arcayın özün bil Enesin estü begimdin kıpçak abdan köbelde valıstandan kımık çelen Kudakini kutu algın kıpçak kegimdin oy Kabarçın sözün bildim de akıldaşıp örölü ayılga birge jürügün de Alıp bardın elinin akıldaşı murdatan ayıldı bilgen begin de Üye gelip kirgenler katar katar oturup kabarçını karadı bilet eken uşul dever olcavay bağlanı Enesin anın begim canesi bütün can ele Er olcavay calgızım elimden getken bal ele Ölübü balam tiribim ölbü kalçı kişi çok Kabarçım kanday gebim bar ele Kabarçı durum munaytı bay biçem özüm bilesin Çılmayram tolu geldi de vala kaçıp kişimdin akırın olcum öldü de Egişip karmaşsan geç adam alıcı talba yolcun aldı minin öldü de Bul kuralıylap kişimcan buralıp gelip gördü de Cenimden kantip kalan dep cengindegi bıçağın cürep amalı öldü de Öldü dep kabarıp kanda begimcan gitti kubarıp Ölgünün anın çındı de Abay kuş çatıp kaldı sunalı boy Dora geldi mınakey ошол нерсени чагылдырып барысын камтып диалогторун тигилежик айтайын дегеним дастанды эң узак канча убакыт жаттайсыз канча убакытта жаттап аласыз бир дастанды бир дастанды өзү 4 дастандар 5 мүнөттөн ашып 5 мүнөттөй болот да жакшы жаттап аракет кылсам бир 4-5 күндө 4-5 күндө жалпы канча дастан билесиз болжолдуу түрдө болжолдуу түрдө бир 6-7 дастандар 6-7 дастан. Демек дастандын өзгөчөлүгү баягы ошол жерде кадимки сен да бир образ жаратып жүргөн сыяктуу эле элес тартуулайт турбайбы? Ошол образдын арасында ошол элдердин образдарын. Бара келди эжеке бүгүнкү эфирибизде сизди дагы да ырдатып, дагы да күлөрдү шерттиргибиз келди, бирок тилекке каршы убакыт деген өз үстөмдүгүн кылып, бизге бөлүнгөн убакыт ушул менен эжеке жыйынтыкталып турат. Сизге эрке микрофон болсун, жалпы көрүп жаткан жакындарга, көрүүчүлөрүбүзгө чакансыз, сонун каалоо тилектер. Наргиз эже, келиңиз.
Rahmat barıñızdarga birinciden ушул эфирди чакырганыңыздарга жана эртеңки мекен сакчыларын куттуктап кетейин. Айта кетсем өзүм атам дагы ушундай мекен сакчысы болуп иштеген, кызмат өтөгөн жана балдары дагы агалары, минилерин баарын куттуктайм. Азыркы учурда Токмок шаарында 52-806 атайын бригадасында Скорпион жумушунда иштеген өзүм агам Абдиев Султан Куламединович агамды чындыктан куттуктап кетейин. Денсаулыкта болуңуз. Көп-көп ушундай изилдүү эмгектерди иштеп жүрө берсин. Чоң рахмат сизге да. Чармачылык ийгиликтерди каалайсыз чеке. Ар дайым келип туруңуз, өнөрүңүз деле менен бөлүшүп туруңуз. Окуучуларыңызга дагы ийгиликтерди каалайлы. Ал эми урматтуу телекөрүүчүлөр, мына ушинтип кезектеги өнөр программабызды жыйынтыктап барабыз. Жалпыңыздар менен көрүшкөнчө аман туруңуздар.